Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Базар ааламы каналынын катталуучулары. О, экрандагы бомба швиц ургач торпоктор сатылат, достор. Муну караңыздар. Бүгүн 5 апрель 2025-жыл, Чүй облусу, Жайыл районунда, достор. Мынакей, булар уй болсо, сүттүн булагы болот. Муну караңыздар, бул жерде жети баш. Муну караңыздар, достор. Так, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети баш. Бүт баары таза кандуу швицтер. Мынакей, арасында бирөө токолу бар, мына наркы жагы кетти. Калгандары бүт моундай болгон, кулактары, муруттары аппак болгон швицтер, 1 жашка чейинки ургач торпоктор, достор. Мына, так, булардын баасы, достор, боло турган жери окончательно 87 миңден дейт. Мына, 87 миңден дейт. Ээсинин номерин экранда калтырам, сиздер чаласыздар. А эми мен маяктан уйларды тартып көргөзөм. Кунажын уйлар, музоолуу саан, таза кандуу швиц. Анан дагы бул жерде породалар бар, азыр сурап өтөбүз. Сиздер только лайкты басып, колдоп туруңуздар. Мына, каналга катталганды унутпаңыздар. 87 миңден, мына, кеми жок дейт. Окончательно магазинский баасы. Региондорго доставкасыны уюштурат. Мына, сиздер чалып сурасаңыздар болот. Саманды уруп атат мындагы, көрдүңүздөрбү? Бул жерден тандап алсаңыздар болот. Могу мощный экен. Мына, бул кардыларын көрсөңүз, булар курсактарын ак болот. Моундай болгон швиц, таза кандуу. Биз эми бул жактан көргөзөбүз буларды, достор. Быйыл мына жайлоого жиберсеңиздер буларды, уже күзүндө боз болуп кайтып келет булар. Анан чоңураак кылып туруп, анан качырам десеңиздер, мощный болот, чоң чоң моундай уй болот да буларчы. Так, могу музоолуу уйдан баштайлы. Мына, музоосу менен экен. Бул экинчиси, биринчисиби торпок ошондо? Биринчиси. Так, мунун баасы канча? Бул биринчи торпогу 185 000, достор. Мына, музоосу менен. Мунун породасы бурый швиц дейт, достор. Мына, азыр шашпастан арт жагынан да көргөзөм, достор. 185 000 биринчи торпогу менен. Ол жерде дагы бир таза кандуу моундай болгон кунажын турат. Мында породасы швиц. Мына, суп сулуу кунажын. Бул бооз, достор, көрдүңүздөрбү? Арт жагынан карайбыз. Бул биринчисиге бооз. Так, мунун баасы 225 000, достор. Мына, моундай болгон жоош, моундай. Бул биринчисиге бооз. Так, бул торпокчу, могу кунажын. Так, бул 135 000. Мунун жашы кандай экен эми? Так, жашы где-то 1 жаш болуп калган. Моундай, 135 000 дейт. Мына, таза кандуу швицтер, достор. Мына, так, могул уй, бул саан го дейм, а же боозбу? Саан. Так, бул канчаны тууган, канча мунун баасы? Мына, жакшы кунажын экен, колго үйрөнүптүр. Так, достор, бул саан болгон баасы 185 000 дейт. Мынакей, бул экинчиси, үчүнчүсү баягы кылган тууган. Так, могул канча деди могуну? Так, бул 145. Бул бооз э же саанбы? Загондо жүргөн, точносын билбейбиз. Мына, так, бул норвежский порода экен. Моундай болгон чоң токол уй экен. Бул боозбу, саанбы экен эми? Бооз. Бул канча? 235. Так, бул 235. Моундай болгон гигант экен бул, достор. Норвежский издегендер, мына, чаласыздар. 235 000, кеми болот. Жакшы. Могу кунажын экен. Бул да бооз го дейм, а? Бооз. Так, бул порода швиц, бооз. Так, мунун баасы канча эле? 215 000 сом. Мына, кунажын. Бомба кунажындар экен. Так, акыркы могу мощный гигант швиц. Оны караңыздар. Баягы телевизордо, интернетте көргөндөй швицтерден экен, токол. Порода швиц. Бул канчан тууган уй эми? Так, экини тууган. Бул бооз эмеспи? Так, бука менен жүргөн дейт. Бооз кысыры белгисиз. Так, мунун баасы 235 миң, э? А, 245 миң экен. Так, моундай болгон мощный. Караңыздар, гигант. Бир сааганда бул эки чага сүт берет дейт. Мына, желини караңыздар. Так, мына бир сааганда бир, экинчи кеч сааганда эки. Бир күндө эки чака. Бир сааганда деп мен да башкача сүйлөп койдум. Мына могу кунажы, мына. Жакын бооз швиц. Ой, иштери, желиндери ак болот мондай болгон. Жакшы, мына норвежский порода. Токол гигант экен бул. Муну караңыздар. Бооз. Так, булар дагы бука менен жүргөн дейт. Бооз кысыр белгисиз. А могул бомба швицтер, достор, муну караңыздар, мына. Желиндерин уже мондай болуп толтуруп атат. Муну караңыздар, достор. Ол торпок уже желин салбаган. Букадан качпай туруп эле. Сүттүү уйлар ушундай эле билинип калат, достор, мына. Ол музоосу менен жана биринчи көргөзгөн. Ушундай баалар, достор. Видеодо ката кемчилик болсо, комментарийде калтырасыздар, достор. Биз видеону аяктайбыз. Ээсинин номерин экранда калтырам. Сурабаган суроолорду өзүңүздөр сурасаңыздар болот. Ой пикирлерди комментарийде калтырып, видеого только лайкты басып колдоп туруңуздар. Мынакей, бул жайлоого кетчү торпоктор. Швиц жайлоодон келгенден кийин 1 жаш, 1,5 жашта букадан качса, мощный болот мыналар. Өтө сонун уйга келечеги. Караңыздар. Могу торпоктор жакшы экен. Ургач. Сиздер только лайкты басып колдоңуздар. Каналга катталганды унутпаңыздар, достор. Рекламалык кызматтын номери бул меники. Көптөр чалып алат магачы. Торпок канча, уй канча депчи. Бул менин номерим. Ээсинин номерин экранда калтырам. 777 84 96 48. Видеону аяктайбыз. Оларды тоого мощный болгону сиздерге мындайча айтканда сунуштайт.